исполнительный органдын жетекчиси представительный органга келип акыл үйрөткөндөй болду да. Силер регламенттин негизинде фракция республика атажурт менен отчет алганга укугуңар жок экен. Мына менде подтверждённый кагаз турат деп окуп берди. Силер мага аягында ушул жыйындын бүтүп атканда сөз алып, силер мага даже баа бергенге укугуңар жок экен деп дагы бир үч жолу кайталады. Ошондо негизинде бүгүнкү күндө ал киши бизге акыл үйрөткөндүн ордуна аксакал катар ошол өзүнүн ишинде болуп аткан ишине мында баа берсе болмок да, кандай иш болуп атат деп. Биз айтып атабыз да, баягы жакшы сөз бар го, досуңду бекем карма, душманыңды жакын карма депчи. Биз бүгүнкү күндө дос эмеспиз. Коалиция большинство мэрге дос болсун, бирок биз душмандын ролун аткаргандай болуп атабыз да. Как будто баягы мэрден иштебеген ишин. Ал жерден жанагы интернет сайттардан алынган баягы корутундуларды алып айтып кетти, мына Канбасер, сиз буга чейин мени мактап келдиңиз, эмне үчүн бүгүн мени жамандап атасыз? Ал жерде жаман айтылган эч нерсе болгон жок ал кишинин атына. Ал киши даже айтып кетти, бул баардыгы политический заказ деп. Кайсы политический заказ? Эмне политический заказ? Бул ошол чыккан слухтардын ичинен болду да. Мына мэр 140 жылдан кийин өзү кетет экен, өз каалоосу менен кетет экен, заявление жазылыптыр деп. Ошонун негизинде мага силер окшон эле журналисттер берди. Мен айттым, ну эми мен ал заявленияны көргөн жок, может жазса жазгандыр. Буга чейинки деле мэрлер ошентип эле жазып өз каалоосу менен кеткен убактар болгон. Иштеп келатып эле, бирок бир күндө жазып кетип калган убактар болгон деп мен интервью бердим. А бул жерде эмне жаман нерсе бар? Бирде эч кандай жаман нерсе жок.